Assalomu alaykum, hurmatli Tezxabar kanalining ko'ruvchilari, mekendashlar, zamondoshlar, amansizlarmi? Tezxabar kanali qayra ordoli qo'shdi jumushini boshladi. Biz bugun birinchi sizlarga qo'shdog'i moddi aylina sotila turgan uy bo'yicha ma'lumot beramiz. Hozir qo'shdon chiqib, O'shalay yo'li bilan 10 km yo'l yurib, moddining sentrine yaqinlab qoldik. 36'a ketken çoğun kanaldan öttük, zapravkalardan öttük. Oğun taraftağı, sol taraftağı Kırgız Munay zapravkasına çakındap kaldık. Taktavaytkan da madının centrine gelip kaldık desek bulup. Satla turgan üy, mına uşul Kırgız Munay'dan ötkönlüğün kiyin sol tarafka. Taktavaytkan da Torgoy Bulak'tın pavorotunan Mangday'a kireturgan buruştan kirip Gosplemge çıkkan yerde jaygaşkan. Andıktan biz menen çoğu oltuğunuzlar, biz sizler menen çoğu barıp kürüyoruz. Negizi Madı'dağı Gosplemge biz ıldı taraftan kirdik, Kırgız Munay taraftan. Madı'nın sentrindeki Şaynazarov köçesinde burulgan yerden dağı jogoru çıkıp, kayra sol koburulup, uşul köçeden girse de olup. Eki jaktan kelip birigip, kayra kün çıkış tarafka burulup, Gosplemge kirse olup. Gosplemdin teritoriyasına gelip kaldık. Biz Korgondu aylanı öttük. Mınake, Madı'dağı Gosplemdeki canı konuş körtürası da. Satıla turgan üydağı mına uşul konuş da. Konuştuğum bir cak çekesinde caygaşkan. Buğa çeyin biz sizlerge bul konuştan, bul ayıldan satıla turgan üylördü köyle körsötkömüz. Köpçülüğü satılıp ketken. Aleme hazırkı körsöte turgan üyge nazar salıp dursanızlar balkim Uşul ayıldın sizlerge körsöte turgan üydün turgunu olup kalışınızlar mümkün. Üydün eğerleri minen oştun çoğu keldim. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam. Kandaysanar. Allah'a şükür. Kelip kaldık mı? Kelip kaldık. Kayırge. Çeyinci. Törtüncü yol. Birinci, ikinci, üçüncü, törtüncü yol. Haa, birinci, ikinci. Haa. Sol tarafta o, ce on tarafta o. Sol tarafta. Sol tarafta olsa. İkinci, üçüncü yol. Üçüncü. Buna ol canı casalıptır ha bulu. Bundan ki inküysizlik ol kalan o şunda. Cakşı. Anda jet kalptır biz. Buna gelip kalptır. Bu ışık kıştan salın katır vay. Aaa. Proyektiniz timele başka çak o. Kino doku dayı koy. Az girip görelim çık anda iken. Anda biz bu satla turgan üydü körsötüğünü başladık. Biz menen çok olup nazar salıp durunuzlar, köngül burup durunuzlar. Uşul çıkarılıştı ayağına çeyin körüğünü sizlerden sırana terek. Hazır üydün iyisi ekövüs uşul üydü tol körsöt biraz. Başladık mı? Başladık. Üyünüzün uzun turası kança? Uzun turası 12-12. 12'ge 12 mına vremenkanın koşpogonda o? Koşpogonda. 12'ge 12. Şistigrani formada kün çıkış tarafı dağı, tündük tarafı dağı çıkıptır ha? Kırışası dağı türdü formada çağılıptır. Atsinkovka tünikeminen, cavulgan su tütükleri büt koyuluptur, tormuzları da koyuluptur. Alemi Vremenka tarafın körüptürasılar şiferminen cavulgan. Cıgaçları calan sasına cıgaçlarken. Bışık kıştan salıngan seyisme polisleri kuyulup, fundament büyük kuyuluptur. Hazır biz sizlerge tol körsöt bireviz. Cerdin ayantı kança? Ayantı 7 sotuk. 7 sotuk. Tegizele ceriken bir o, ha? Tegiz yer var, su var. Taza su var deniz. Taza su var, ha? Stolbanın canından taza su çıkar. Taza su varken, ha? Koşunanın üyünün altında, stolbanın canında, kranttan dağı su şarkırap çıkıp durad. Anı da eski alıp koysanızlar, bolot. Aysanız, jet su tık eken. Bu lüydemi ne kesat odası? Bu lüydemi turmuştaşıga baylanıştı, biz özüyüz, bir şekilde yaygaşı aldık. Anlaşıma baylanıştı, bulacak değil mi? Turgandan göre satışa tur gelip kaldı. Cumhur yaşıyor Bişkek'te deniz? Cumhur yaşıyor Bişkek'te. Variantlar bol kalışı mümkün emes mi? Variantlar bol kalışı mümkün, hem sülöşöz alacağım. Aa, cakşı. Koks, Bişkek'teki üyümdü, kvarteramdı satıp, oşko getişim gerekli, oşta yaşayışım gerekli degenler bolsa sülöşte bolat ha? Bolat. Anda alacağındaki eski al koyunuzlar, biz bağısın akırında bilip veririz. Ağaçeyin, uşul üydün proyektisini tol körsöt veririz. Çeygarasını körüp durasızlar. Aldındaki çeygaranın tarafı, buna koşunanın üyünün arkasında da bir yarım metre aralık varken, dualga fundament kuyulgan. Köçe taraftaki çeygara stolbadan bir cağı esepler net elektrisi o var, taza su var iken anda başladık, yürüyünüz. Bunu alacak da Vremenka'ya Vremenka'nın aslında padval da var, bu uzak değişiği var iken. Değişiği var. Cakşı, cakşı, cakşı. Hazır biz birinci üydü körüp çıkalım. Kana, yürüyünüzdür. Üydün batış tarafında
Kança metr yer kaltırgansız? Al jağına da fundament kuyulup tura zaborgo. Kuyulgan zabor. Eski fundament anı alıp jağınızdan koysa bolat anı. Özü jağısta kuyulgan. Üydün arkasında 1,5 metr bar eken, 1,5 metr orunduk kalgan. Жакшы. Мына ушул жер тепкич болот. Үстү казирок болот. А, бул жерден главный ход болот. Ход ушул жерде деңиз. А, жакшы. Бул үйдү канча болду салганыңыздарга? Салганыма былтыр бүттүм. Былтыр бүттүңүзбү? Былтыр бүттүм. Ошо менен 1 жыл туруп калдым. Кана? Бисмиллахиррахманиррахим. Ошо менен токтоп койдук. Бишкекке кеткен боюнча бул жер калып калды деңиз. Ал жактан эми үй жай алып ошол жактан орнуну. Анда баштадык. Бисмилла. Биз негизги ходдон кирдик. Киргенде эле бул жер прихожка экен. Прихожканын аянты кеңири. Узун туурасын айта турган болсок 4x4 чыгат экен. 16 метр квадрат чыгат. Мына бурчтук эшик менен сиздер временка тарапка дагы өтүп кетсеңиздер болот экен. Ал жагын биз өзүнчө көрсөтөбүз. Ага чейин үйдүн 1-2 кабатын көрсөтүп алалы, андан кийин сиздерге временка тарапты көрсөтөбүз. Заводская плита басыпсыз го, э? Заводская бардыгы плита будан 22 штук кеткен. 22 штук. Подвалны, кухнянын подвалынын үстүнө дагы басылган. Жакшы. Кышты каяктан алгансыз? Кышты өзүбүздүн эле мына кирпич заводдон алганбыз. Кирпич заводдордон алгансыз. Чёрный потолок ташталыптыр, а? Ташталган, даяр алынган. Улай басылыптыр. Улай басылган. Азыр 2 кабатка да чыгабыз. Ага чейин 1 кабатты көрсөтүп алады. Сырттан киргенде прихожкадан солго бурласыздар, холго кирсеңиздер болот. Холдун узун туурасы канча чыгат? Бул жагы 3 терезе коюлат экен, чоң терезе. Туурасы 4 метр чыгат экен, а? Чыгат, 4 метр. Ал эми узундугу 6 метр чыгат экен. 4×6 24 метр квадрат чыгат. Үстүн көрүп турасыздар, заводская плита, шестигранный формада чыгарылган, 3 терезе коюлган. Андан холдон өтүп түз кире турган болсоңуздар, сиздер залга кирген болосуздар. Залдын дагы туурасы 4 метр экен. Ал эми узундугу 8 метр чыгат. Чоң бөлмө. Коноккана, конокторду ушул конокто, ушул үйдө, ушул бөлмөдө коноктосоңуздар болот. Фундаменттин ичи толтурулган. Крышасын караңыздар, потологун. Потологу заводская плита. Канчалаган заводская плитаны бастырганмын дейт. Батыш тарабында 2 терезеси бар экен, ал эми үйдүн алды тарабында, астана тарабында 1 терезеси бар экен. Бышык кыштан салынган. Сиздер бул үйдүн залын көрдүңүздөр. Эми кайра артка кайтабыз. Жанагы холл бөлмөсүнө ортодогу ичкеридеги бөлмөдөн атайын ушул жака 2 чоң терезе коюлуптур. Анын ичкерисинде дагы 4x5.5 размеринде дагы бир бөлмө бар экен. Ага сырттан киргенде прихожкадан түз эле кирип кетсеңиздер болот. Бул дагы спальня болот окшойт, а? Ал жагы ошо бир комната. Өзүнчө бир комната. 5.5×4 экен, а бул? 5.5×4. Сиздер 3 бөлмөнү толук көрүп чыктыңыздар. Биринчи кабаттагы бөлмөлөр. Временкага келе элекпиз. Азыр мына убактылуу тепкичти коюп койгон. Ушуну менен 2 кабатка чыгалы дагы 2 кабаттагы бөлмөлөрдү дагы бир катар көрүп чыгалы. Анда жүрүңүздөр. Биз сиздерге бул үйдү толук көрсөткөнгө аракет кылып жатабыз. Биринчи кабаттагы холдун 2 кабаттагы бөлмөсүнө чыгып калдык. Бул 2 кабаттагы холл. Шестигранный формада чыгарылган. 2 кабатка чыкканда мадыдагы адырлар бүт ушул жерден көрүнөт экен. Караңыздар. Мына кошуналардын үйлөрү дагы бүт ушул жерден көрүнүп турат. Бул жанагы 1 кабаттагы эле холдун 2 кабаттагы көчүрмөсү. Ал эми бул жерден залдын 2 кабаттагы бөлмөлөрүнө кирип баратабыз. Негизи бул экиге бөлүнөт окшойт, а шеф? Экиге бөлүнөт, ортосунан адден кана бери келиңизчи. Мына 2 эшик турат. Ортодон бөлүнөт экен. Мына ушул жерден түз бөлүнөт. Бул жагында мына связкага кирпичтерди дагы чыгарып коюптур. Ушул жерден бөлсөңүздөр, берки эшиктен киргенде балдар бөлмөсү, наркы эшиктен киргенде ата энелердин спальнеси болушу мүмкүн. Чоң терезе коюлуптур. Узун туурасы кеңири эле болот экен. Ортодон сиздер кааласаңыздар бир жалгыз кирпич менен, кааласаңыздар гипсокартон менен дагы тосуп алсаңыздар болот. Ал эми мына ал жакта дагы 2 бөлмө болот окшойт, а? Ал жакта 2 бөлмө. Бул жерде дагы 2 караңыздар. 2 эшик коюлуптур. Бирөөсүндө терезеси да болот экен. Ортодон бөлсөңүздөр 2 детский болуп калат экен. Караңыздар. Мына ушул бөлмөлөрдү дагы сиздер эске алсаңыздар болот. Сейсмопоезд куюлган, чёрный потолок жасалган. Ал эми балдардын ушул бөлмөлөрүнөн чыгыш тарапта жайгашкан терезесинен сиздер мады айылынын мынабул жактагы жаңы конуштарын, кирпич заводдорду ушул жактан көрүп байкап турсаңыздар болот. Бул жагы дагы панорама. Эгерде
Ош өнүгүп кетсе, жаңы аэропорт түшө турган болсо, жаңы аэропорт маңдайдагы теректер турган жердин нар жагына түшөт. Демек аэропортко келечекте жакын болуп калышы мүмкүн. Экинчи кабатты көрдүк. Биринчи кабатты жана көргөнбүз. Эми прихожкадан оңго бурулуп, бурчтук эшик менен временка санузел тарапка өтөбүз. Бул жакта өзүнчө ход коюпсуз да? Бул жерден эшик болот мараган кирип. Мына ушул бурчтан киргенде ушул жагы дагы сонун экен. Бул жактан дагы кирип чыга берет экен. Ушул жерге дагы козырек болот, тепкич болот. Сырттан киресиздер дагы биз турган жер прихожка болот экен. Андан оң жака бурулуп кире турган болсоңуздар, бул жер санузел боло тургандыгы көрүнүп турат. Бир окошко коюлуптур. Санузелдин узун туурасы 3×3 9 метр квадрат чыгат экен. Бул санузел болду. Ал эми андан оңго бурулуп кире турган болсоңуздар, бул жерде дагы бир өзүнчө бир бөлмө. Бул бөлмө менимче чай ичүүчү бөлмө болушу мүмкүн, же болбосо ашкана болушу мүмкүн. Менимче кухня кылсаңыздар жакшы болот. Чакан санузелге жакын күнгөйбет бөлмө болот экен. Узун туурасын айта турган болсок 3.5×4.5 экен. Ал эми ушул эле бөлмөдөн төргө дагы бир бөлмөгө кирсе болот. Бул временканын экинчи бөлмөсү. Астын караңыздар. Стяжка болгон эмес, бул заводская плита. Анткени астында биз башында көрсөткөнбүз подвал бар. Подвалга үйдүн ичинен дагы, үйдүн сыртынан дагы кирсе боло турган ход жасалат экен. Бул жагы бүт бөлмөнүн асты подвал болот турбайбы? Подвал, полный бетон менен. Жакшы. Бул бөлмөнүн узун туурасы 4.5×4.5, 2 терезе коюлган, астана тарапта турат. Документтери кандай? Документтер бардыгы жайында, архитектурадан чейилип берилген. Семья бардыгы. Кызыл китеби бар. Кызыл китеби бар деңиз. Архитектурадан документтер берилген. Техпаспорту бар экен да, демек, а? АПЗ чиймелери бардыгы бар экен деңиз. Демек документтен коркпой алса болот. Жакшы экен. Эми биз сиздерге инфраструктурасын айтып коелу. Негизи Мадынын госпилемдеги жаңы конушу мектепке, бала бакчага, мечитке жакын экендигин эске алсаңыздар болот. Ал эми ошолай чоң трассасына жөө эле чыга койсоңуздар, маршруттук каттамдар, таксилер тез-тез каттап турарын эске алыңыздар. Айтыңызчы, бул жерде негизи кошуналар жакшы болсо керек, а? Кошуналар жакшы, баары тааныйт бул жерде бизди. Тааныйбыз сизди? Бардыгы кошуналар жакшы, бардыгы ушу. Тааныштырып коесуз. Тааныштырып коем өзүмгө эсе бардыгын. Абдан жакшы. Акчасын айтыңыз. Канча дейсиз? 35 деп атабыз. 35 жатан нак окончательно или кандай? Сүйлөшөбүз ал жагын. Сүйлөшөсүз. 35 000 доллар. Кеми бар болуп калабы? Кеми бар болуп калат. 35 000 доллар кеми бар экен. Анда сүйлөшсөңүздөр болот. Варианттары дагы болушу мүмкүн деп жатат. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Мына ушундай. Сиздер телефон номерлерин жазып алсаңыздар болот. 0708 43 66 64 0776 43 80 94. Ушул телефон номерлерге чалыңыздар, байланышыңыздар. Үйдүн ээсине келишимди түзүп, үйдүн ээси менен анда алып койсоңуздар болот. Башка сөзүңүз жокпу? Айта турган сөзүңүз болсо, сизге эркин микрофон. Сөзүм жок, ушу сатуучулар болсо, алуучулар болсо чалсын, сүйлөшөбүз. Жолугушабыз. Бардыгы жайында документтери. Бардыгы жайында экен. Мына, мен үй ээсинин сөздөрүн реалдуу түрдө сиздерге жеткирдим. Менден ыраазы болсоңуздар болот. 0558 86 0011 номерлерин тересиздер. Тез кабар сиздерге жооп берүүгө жана кызмат кылууга даяр. Көрүшкөнчө. Бул чыгарылышта сиздер Оштогу Мады айылындагы конушта, жаңы конуштан сатыла турган үйдү көрдүңүздөр. Көрүшкөнчө. Амандыкта жолугушалы.